деген эле алектенем. Анткени энелери силге ризалап ушундай кыргыз оокаттар менен боз үйдүн баарын бүт кыргыз кылып жапчу, жасачу да. Анан бул азыр эшип атканым топостун жүнүнө, кылынан эшип атам. Үзүк туурдуктун жээги оң анан сол деп. Ошо унутта калган кыргыз эмелери да, ата энелеринин эмгектери. Ошо кичинесинен, кичинемден эле ошо энемдер менен кошо жүрүп эле үйрөнүп алгам. Азыр ушу менен үй бүлөнүн багып атам бала чакамды дегендей. Бул азыр жээк. Боз үйдүн үзүгүнө, туурдугуна жээк кылат да. Мына моундай оң анан сол кылып таңдайлаштырып эшет, оң эшик анан сол эшик деп коет. Мына кадимкидей эле жээк, оң сол кылып. Заказ алам, конечно, заказ алып, заказ алам. Ошон үчүн анан акча табылып калып атат, бычак багылып атат да. Бул азыр азыркы жасап аткан топостун кылы. Негизинен койдун кылчукту жүнүнөн да иштиришет. Эми ал ар кимдин өзүнүн талибине жараша. Эчкинин тыбыттуу жүнү дагы аябай бышык болот да. Анткени жаанда мынтип кирип кетет. Жаан чачында боз үйдүн экен барына учурбайт, бышык болот. Ошо койдун кылчуктуу жүнүнөн, тайдын кылынан, жал куйругунан жумшак ошолордон жасат да. Бастырган аркандарды, бел курчу аркандарды, үзүк туурдуктун боолорун, уук боолор мына моундай. Уук боолор мына моундай. Боз үйдүн башына жараша заказ алам, заказ кылып эшип берем. Түйгөнгө чейинкиси мындай болот мына бул. Азыр бул топостун жүнү даяр боло элек. Муну кылды мынтип тытып даярдайбыз кадимкидей эле. Жок, жок, жуубайт да. Жуубайт да, чыбашы менен жасайт. Мына мынтип тытып туруп анан муну кадимкидей мынтип түйдөк жасайбыз. Мынтип жасап жасап эле тыштап көбөйтүп алабыз да муну. Негизи топостуку сулуу да болот. Мына моундай капкара болуп жылтырат. Ушул жагымдуу болот да. Мен өзүмө да ушул жагат эшкеним. Анан түшү азыраак. А эчкинин тыбытын, аны сабап, тытып ага көбүрөөк эмгекти талап кылат. Эл деген жакшы да көпчүлүк. Азыр эми мурункудай болбой кайра кыргыз эмелерге көбүрөөк басым жасап калбадыкпы? Айыл ичи деле заказ берет. Өзгөчө жазында тоого көчө турган болушкандарында заказ берип, укпо кырчоолорду заказ берип жасап атат. Өзүм да кийиш жасап мага даяр керек десе түндүк жабууларын жасап берем, даяр иптеп эшип берем. Мына моундай укпо укполор бар моундай. Жалаң эле кара десе карадан кылып берем моундай кылып. Жок, мага аралаш десе мынтип кооз кылып жасап берем. Ар ким талибине жараша заказ берет, ошондой жасайм. Чылбырлар бар. Муну даярдап койгом, бул даяр эле атына тартып алат да. Аркан ии негизи эшип чыйратып даярдап койгом да, муну сразу эле тагынып алат, байланып алат. Бар кыл аркандар. Эми ал кыл арканы мынтип кулаштайт да. 12-16 боз үйдүн башына жараша, 75-85 башка жараша кулаштап эшип берем. Бул болсо чылбыр даярдалган. Мен сатып алам, сатып албасам ошо мен жасап бергенден ашкандарды деле алып кетпейбиз деп тыштап кетчүбүз, кулаштап сатабыз. Мына жээкисине кымбатыраак түшүп калат. Анткени түшү көбүрөөк да, оң анан сол эшилип атпайбы? Түшүгү көбүрөөк болот. Анан аркандар арзан болот, алар оңоюраак болот да. Бир эле оң эшилет. Анан азыр моун эшкеним сол болбодубу мына?